Менин аты жөнүм Улукбек Карыбек уулу, Чоң Алай районунан болом. Бизде Кыргызстандагы эң ири 200 тоннадан жогору Кумтөр, 70 тоннадан жогору Жер Үй, Талды Булак кендеринен кийинки эле катарда турган Кара Казык алтын кени жайгашкан. Тилекке каршы, 15 жылдан бери келген бийлик бул кендеги уурулуктарын мыйзамдуу да, мыйзамсыз да жүргүзүп, бир уч чиновниктер мамлекетти тоноп жаткандыгын айтууга, ачыктоого мезгил, убакыт келди деп ойлойм. Урматтуу бийликтин чыныгы ээси болгон кыргызстандыктар, калың журт, урматтуу коррупционерлер менен аяосуз күрөш жүргүзөм деп бийликке келген Сооронбай Шарипович, архивдик маалыматтарга таянып айта турган болсок, 1977, 1982 жылдары Кара Казык алтын кенинде изилдөө, баалоо иштери жүргүзүлгөн. Дал ушул изилдөөдө 43 тонна 600 килограмм алтын бар экендиги аныкталган. Ал эми 2017жылы Жаратылыш байлыктарын пайдалануу институту 29 тонна 400 килограмм алтын калды деп жарыялады. Калган 13 тоннадан ашык алтын, 54 тоннадан ашык күмүш, 11 000 тоннадан ашык жез каякта? Ким жооп берет? 13 тонна алтын алып кеткени, кимдин алып кеткенин тактайм, бирок мындай маалымат мен Ошто иштедим да, мага берген эмес. 10дон баштап мен иштедим да, 13 тонна деп канча жолуктук, тактайм муну. Урматтуу Сооронбай Шарипович, ушул суроону тактайм, көзөмөлүм алам дегениңизден бери бир жыл 9 ай убакыт өттү. Бул суроону унуткан жоксузбу? Президенттик мөөнөтүңүз бүткөнгө чейин Кара Казык алтын кениндеги экономикалык, экологиялык кылмыштарга чекит коюп, укуктук баа берет деген үмүттөбүз. Бул кендеги кылмыштуулукка укуктук баа берүү үчүн жергиликтүү бийликти укпай эле койгонуңуз оң, анткени алтындын канча кору бар экендигин бүгүн алар билишпейт. Буга чейин 9 тонна алтын бар деп атышкан. Мен ал жактан, Кара Казык мага карабайт жок. Алтындын канчалык чыккандыгы бизге белгисиз. Бизге концентрат чыгарат, аны дагы ошол жакта, себеби биздин өзүбүздө жок экен андай чыгарган нерсечи. 2017жылкы акыркы лицензия алганда ошол жерде 5000 килограмм алтын запасы бар деп көрсөтүлгөн. Мен ошого таянам. Эсеби бар, анын 10 тонна алтындын кору бар. Кимди ээрчип, кимге ишенишиңди билбейсиң. Элдин байлыгы элге, мамлекетке иштеш керек. Бүгүнкү күндө бул кенде мамлекеттин бир сом дагы үлүшү жок. Байлыгыбыздын 100% үлүшү бүгүн кытайлык Кайди компаниясына таандык. Алардын бир жылдык соцпакетке жергиликтүү бийликке которуп жаткан 50 миллиондук каражаты компаниянын бир күндүк кирешесине да жетпейт. Эми 13 тоннадан ашык алтын мыйзамсыз качан, кайсы компаниялар аркылуу ташылган? 2004төн 2010жылдар аралыгында ОсОО Ошинг, ОсОО Интербизнес, ОсОО Кайди, ОсОО Азия Голд Энтерпрайз жана жергиликтүү ишкер, экс депутат Рустам Маманов деген тармакчанын ичиндеги азаматтар ташып турушкан. Натыйжада мамлекетке 660 миллион доллар зыян келтирилген. Ошол учурда уурулар чиновниктерди эле эмес, карапайым элди да сатып алганга аракет кылып, акча таратып отурушкан. Аны учурдагы аким, ошол мезгилдеги айыл өкмөт Жумадилла Жапаров тастыктап берет. 5 миллион, 10 миллион акча таркаткан, эч кандай бийликти аралаштырган эмес. Кайсы жылы болуп ошол? Эстей албайм, эсимде жок. Сиз айыл башчы болуп тургансыз. Мен өкмөт болуп иштегем, бирок точно эсимде жок, где то. Элдер 2005жылдары беришти. 2007, 2006жылдар болсо керек. Бул жалган эмес, болгон сөз, болгон бул нерсе. Жумадилла мырза, ошо 5 миллион сомдон берген экен 2 айылга. Анан алар эмне деп келишишкен, кандай болгон? Ээн эркин ошол жанагы коолордун, жүк ташыган унаалардын өтүшүнө мүмкүнчүлүк берген беле? Ошо мүмкүнчүлүк бергенден ошолор болуп атпайбы. Сиздер бул жергиликтүү бийлик катары эч кандай чара көргөн эмессиздерби? Кандай реакция кылгансыздар ошол ишке? Эми ал мезгил мен азыр точно айта албай атам. Негизинен ал мезгилдерде Азия Голд Энтерпрайз, ошо силер айтып аткан Рустам Маманов деп айтып атасыңар, мен ал кишини көргөн эмесмин, бирок аты аталып жүрөт. Бирок ал маселенин үстүндө кандай болуп ташылган, кандай тартипте иштеген, анын мен мезгилде ал эми райондук деңгээлде маселе болгон, аны мен билбейм. Ал эми мурда айыл өкмөт болуп иштеп, коррупционер, ууру чиновниктерге карамандай каршы турган Абдылда Темирбердиевке уурулар баалуу руданы алып чыгып кетүү үчүн кандай нерселерди убада кылып, эмнелерди сунуштаганына назар салалы. Мурдуңда жытың жок экен, жигит, деди аким. Эми атын айтпай эле коелу. Бул инвестицияга сен эмне каршы чыгып атасың дегенде, мен айттым: туура, деди, инвестицияга каршы чыкпайм, ушул убакта иштеш керек, пайдаланышыбыз керек алтынды. Бирок айылдын арасында завод курулбайт да, туура. Дароо-Коргондун өзүндө болбойт. Мен ошон үчүн мен госрегистрдин жанагы госактысына кол койбой койдум. Мен кол койбогондон кийин болду, кол эле кол койбосоң, и так эле кетип калат. Кол койбой койдум, ошону менен кетип калдым. Түнкү саат 12де, 12ден өтүп 1 болуп калганда баягы төрт кытай келди, чыгарды эшикке. Чыгарып туруп ачык сүйлөштүк. Сен специң жакшы экен, жакшы иштеп жүрүпсүң, элди поддержка кылат экен сени. Сен мына айыл өкмөтүңдүн мөөнөтү бүтүп атыптыр, бизге зам болуп иштеп бер, зам болуп иштеп бер бизге. И Бишкектен үй беребиз, кара джип беребиз, масло, деди. И колуңа акча беребиз, бир уулуң бар экен, Америкага окут, деди. Мен мага эмне кереги бар? Мен сразу кубалап чыктым. Эртеси полный кубалап, мен кеткенден кийин, анан кийин баягы ташып атат 2006-жылдары. Ага чейин акимге дагы, губернатордун дагы эмесин укпай койгонмун. Эми ушул сөздөрдөн кийин өзүнө чаң жугузбаган, өзүнчө периште болгон биздин чиновниктерге ишенсек болобу? Мейли, эч нерсе албасын, бирок ошончо чоң көлөмдөгү биздин байлык, алтын чыгып кетип атканда айыл өкмөтү, аким, губернатор, геология комитетинин жетекчиси, Ички иштер министрлиги жана премьер министр, президентке чейин эмне үчүн үн чыгып токтотуп койгон жок? Мейли, кечээги 33, 29, 27, 14 грамм деп көрсөтүлүп келген кенди бүгүн кантип 4 грамм деп уялбай отурасыңар? Жалпы кыргыз элин, алардын ичинде Чоң Алай элин, мейли, алардын колунан эч нерсе келбейт, көңүл бурбай эле койсок болот деп кемсинткениңерди токтоткула. Урматтуу кыргызстандыктар, биримдикте, мыйзам чегинде чогуу иш алып баралы. Сөзүмдүн аягында мамлекеттин байлыгын мыйзамсыз саткан чыккынчылар менен күрөшүүдө жалпы кыргызстандыктарга жана көз карандысыз массалык маалымат каражаттарына кайрылам: жардам бериңиздер.